Азыр мынакей табиғат көздің құшағында. Менің дағы өмірім күзге келіп қалған уағы. Мына шындай уақытта артыңа қылшайып қарайсың. Андан да өзімдің мұным жөнінде ойлағанға тура келеді. Біз деген соғыштың балдарыбыз. 50 жылдардың аяғынан баштап бізде маданият, кино искусствосы, адабият бардығы өсе баштады. Ошол адабиятты қырғыздың ұлттық маданиятын жасаған біздің моон. Мына ушунун бардығына азыр қарап отырып, сарасеп салып, таң қалып жанадағы разы болосуң. Менің моонум біздің Қырғыз мамлекетін, Қырғыз республикасын бардық тараптан құрып, бардық тараптан жетілтіп, ушул заманға келдік. Ушул 5-6 жашымда болса керек, ушунчалык күндүн балбалдап батып баратканын көрүп алып, ушундай сулуулукка суктанып, ошону кармагым келип, кучактагым келип, чырылдап ыйлаганым эсимде. Gün, gitme. Ben de sana kuşlardan uçup gittim. Gitme. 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 Gün. Emne oldu kızım? Çayan çakı oldu emne. Abaki. Sulu günü gördün mü? Ağım geliyordu. Kızım, gündü de alçı öyle. Kolun kuyup kalbayı. Gündü karmağına bol boyut kızım. İnsanға kuşlar uçup canında жүрбөйбү? Kızım, sağ uşunday görünüp atat. İla canım benim, altın cöcöm benim. Atаңдын жомогу башталды кызым. Жүрө коелу. Күнгө барам, күнгө. Эртең келебиз, кызым, жүрүм. Kızım, erten gelebиз, жүрүм. Эртең келебиз. Күн деген, кейін ойласам, барыбызга тегиз тийген бир башкача нерсе турбайбы? Мен төрөлгөндө атам анан тайынем алып келет да. Жаңы төрөлгөн кызың ушу деп карайт экен да. Атың эмне койдуңар Анаркан дейт. Анан мойнумдагы меңимди көрөт экен да, айтат. Бул өз аты менен төрөлгөн бала турбайбы? Муну өзүнүн атын бергесек, бак талай ырыскысы ошуп кетет, адашып кетет. Деп анан меңдайым коюп коет. Анан меңдайымдан меңди болуп, анан меңди болуп калдым. Мен туылган жерим Ош шаарынын бөйрөгүндөгү Коңур жаз деген айыл. Мурдагы Коңур жаз, азыр Озгур деп айтылат. Ушундай бир күн жаркырап тийген жер. Коңур жаз деген атына биринчи жаз келет. Кыш кеч келет. Ошондой жашынакай жайнаган жерде мен туылдым. 7 класс бүткөндөн кийин Кыргыз орто мектеби ачылып калды да Ошто. Азыр Салиев атындагы ошого кирдим, Кычанды окудум, Талай жолун окудум. Анын автору Шүкүрбек Бешиналиев да. Анан жөн жүрбөйм деп мен аганан рахмат айтып кат жазып атпайбы. Анан бир топтон кийин анан келди жооп. Сагын Наматбаев география менен тарыхтан берет. Сагын Наматбаев деген коомдук ишмер болду бул киши. Эл акыны Абыл Касымованын күйөөсү, өзү адабиятты жакшы көргөн, шу кишинди которгон киши, ошо киши окутуп калды. Чуучулар келе баштады анан. Чуучулар келе баштаганда анан атам менен апам айттым. Жок, мен окуймун. Мен окуймун. Бир күнү карасам, мына окуйм деле өлүп атат, окууга барбаса болбойт деген угуп алып аябай сүйүндүм. Ошо менен анан окууга, университетке барамын, журналист болом, акын болом, жазуучу болом деп ошентип катуу койдум да максат. Ата-энем иштебейт, картаң. Анан ошо Наматбаев агай жакшы окуйт. Ата-энеси окута албайт. Бул кызды жанагы Маяковский атындагы кыз келиндер институту бар да. Ошого жиберели, тамагын берет, жатаканасын берет, бизден жардам болсун деп баягы кыздар менен кошуп мен документин берип бериптир да.
документimi алайын, документими бербейт. Анан ошондо ойлодум, мен кантип документими алышым керек. Анан Шүкүрөк Бейшеналиев эсиме түштү. Жазушылар союзун издеп бардым. Элдин баары кетип калган кез экен, бир кишиле сүйлөшүп атат, телефон менен карасам, Шүкүрөк Бейшеналиев экен. Анан такылдатып сүйлөшкөнүн күтүп туруп, такылдатып кирсем, анан карап, кел кызым деди. Агай, сиз Оштон Меңди Мамазайрова деген окуучу кыздан кат алдыңыз беле? Жооп да алгам мен, эстеп туруп, ооба деди. Ошолмун дедим. Окуга келдиңби кызым деди. Ооба. Агай ушундай деп анан түшүндүрүп бердим. Дароо чалып анан берип койчу деди. Анан барып документин берди. Университетке тапшырып өттүм. Биринчи курста мени журналистика албай койду. Анан кийин кыргыз тили адабияты бөлүмүнө кирдим. Анан экинчи курска келгенден кийин абдан активдүү боло баштадык. Буларды мындай кылат экен да, жазуучулардын жаңы китептери чыкса, талкуулайт экен студенттер. Атайын кружокко чакырып алып, анан бир маалда Адам болгум келет деген повестти окугам да мурда Төлөгөн Касымбековду талкуулап калдык да китебин. Ошондон мен анан кол көтөрдүм да айттым, агай дедим, сиз айылдык турмушту жазып атасыз дедим. Сиздин кызыңыз, Айзада деген кызыңыз эмне кечүүгө жуунат. Ал жерден атчан өтөт, жөө өтөт. Бул туура эмес да десем. Ошентип бир эки жеринен аябай неме кылдым, суроолорду бердим окшойт анан. Бир маалда, эй, тили тикенек кыз, сен бирдеме жазасыңбы деди. Жазам мен. Эмне жазасың? Мен ыр жазам, кара сөз жазам. Алып келчи аңгемелериңи деди. Анан Самат, мен сени издеп келдим деген аңгемем бар эле. Мындай эле сыя менен жазган бойдон анан берип жибердим. Анан 63-жылы август айында аңгемем чыгып калыптыр журналга. Мен аябай таң калдым. Фамилиямды кайра окуйм, журналды карайм, ушундай сүйүнөм. Анан журналды кармалып университеттин аудиториясына басып жүрөм. Ушул журналда мен аңгемем бар экен, бирөө билсе экен, билер бекен деп. Анан Жоло Мамытов деген бар да. 9 классты бүтүп, каникулга келсем, булар кыз көргөнү келиптир, бир жолдошун алып алып. Анан келсе апамдар тосуп алып, ой, биздин өйүздөгү туугандарыбыз келген турбайбы деп тамагын берип. Мен болсо редакцияга бир ырларымды көтөрүп алып кетип калгам да. Анан ошо менен кайра келсем, өзүм жашаган бөлмөмдө адабият бурчу деп жазып бүт китептерди жыйнаганмын. Ошол жыйналган китептерим арасына 4 сап ыр жазып, анан сенин жолонуң деп кол коюп коюптур. Өмүр бою ошентип кол койду, сенин жолонуң деп. Тоодо жоксуң, өрөөн жака жол алам, жолукмака туул өскөн калаадан. Кайдасың сен жаралганбы болбосо, сени мага издетүүгө була алам. Көз тиелек көркөмүңөн сүрдөймүн, көрбөй туруп кирпигимди ирмеймин. Билем күндүн чыгыш жактан чыгарын, сенин кайдан чыгарыңды билбеймин. Мына издөө деген жөнүндөгү ыр ушундан пайда болгон. Анан издейм сени деп ошентип кеткен. Издейм сени арасынан элдерди, эң бир коз гүлзарынан жерлерди. Сен аламга издетүүгө жаралсаң, мен аламга, ай мен аламга. Ошентип Жолон экөөбүздүн да айткан өзүнүн да эскерүүлөрү бар. Бизди Меңди экөөбүздү поэзия табыштырды деген. Ошентип анан сүйүшүп, күйүшүп жүрүп 4 балалуу болдук. Анан Жолон экөөбүз үйлөнүп, анан балалуу болдук. Анан бардыгы келип алып ат коебуз деди. Бирөөсү Айбек деди, бирөөсү ал деди, бул деди. Эртеси дароо эле неме келди, врач келди да. Келгенде анан атын эмне койдуңар деди эле, анан Маяк деди. Бул деген Маяковскийдин кыскартып койгонубуз деди. Ошол биз экөөбүздүн тең баягы Маяковскийдин поэзиясын баалап, биз жакшы көргөнүбүз үчүн Маяковскийден кыскартып Маяк деп койдук. А дегенде кинематографисттер союзунда Чыңгыз Төрөкуловичтин оң колу болуп иштеп жүрдү. Андан маданиятка кетти. Анан кайра Чыңгыз Төрөкулович жазуучулар союзунун төрагасы болгондо кайрадан Жолонду орун басар кылып алып алды. Ал иштеп көнүп калышкан, Жолонго болгон ишеними, сыйы чоң болсо керек.
Ал киши аякка бияка кеткенде жазуучулар союзундарын жолун башкарып, жолун эме кылып жүрдү. Бирок жолун ушунчалык чындык, акыйкат, жаштарга көңүл бурган ушундай киши болду да. Азыр ойлосом ошондой кызматкер болуптур да. Жаштарга, айрыкча өсүп келаткан жаштарга аябай көңүл бурган эле. Вот ошентип анан жолун 88-жылы каза болуп калды. Мен ыр жазсам эле жолун ырлары эле кирип кетет, саптары бир ою кирип кетет. Мен ыр жазбай койгом. Анан жолун айткан: "Сен бары бир, сенин үнүң дагы поэзия дагы башка, бары бир күнү ыр жазасың" деп. Ошентип анан нааразы болчу да, "Сен ырды бекер таштадың" да. Анан кийин жолун каза болгондон кийин баягы күйгөн катын кошокчу деп ошол жерден ыйлап чыктап, аларча көрүстөнүнө чейин барат. Анан ыр жазып, биринчи эле жазган ырым: "Муңга батып чаташкан курган башым, муунум зилдеп көлдөтөм көздүн жашын. Өзүң сүйүп кулпурган күлериним өпкүлөдү мүрзөңдүн муздак ташын". Өзүң сүйүп жыттачу чачтарымды, көрүстөндө шум шамал чачкылады. Жалгыз койбой жанына жатайынчы, кабырдын эшигин ачкылачы. Бирок кабыр эшиги бек жабылган, бир өмүргө жетерлик муң табылган. Кызыл күйүт чырылдайт канды ойлоп, мээлеп алган, жүрөктү алча кылган. Ушундай доско дагы, каска дагы кандай мамиле кылганды билген, ушунчалык даркан киши экен да. Мындай киши азыркы заманда жашай албаса керек деп да ойлоп кетем кээде. Жолун каза болгондон кийин мен жер сүзүп эле жатып калдым да, соолуп жатып калдым. Ренуардын ооруп, мынандай колу бут иштебей калат да, кыймылдабай калат. Ошондо 3 гана манчасы, анан мээси, анан көзү иштейт да. Ошондо боектору кызыл ала аялдар тартат да. Чөмүлүп аткан аял, келаткан аял, тигинткен аял. Анан ошону окуганда мен там бердим да. Ушундай баспай калып, кыймылдаганга акыбалы келбеген адам ушундай бир турмуштун жаркыраган мезгилин тарткан, кандай, каяктан алган бул энергияны? Мисалы мен ошондой десе капкара кылып тартып коймокмун. Бул деген ушундай тарткан деп аябай таң калдым да мен. Таң калып анан ошол түрткө берди да. Демек, адамдагы ал оору, кайгы, анан баягы баспай калуу деген бул чыгармачылыктын алдында болбогон нерсе экен да. Адамдагы каалоо, буякта берейин деген, бияктагы жүрөгүңдөгү берейин дегенди ар убакта берсе болот экен. Мен ушундайларга таң калдым. Таң калып, анан бел байлоого аракет кылдым да. Мени көбүнчө мекенчил меңди деп коюшат. Мына коомдо болуп аткан оюш кыйыш окуялардын баарын жүрөгүм менен кабыл алып, аябай баягы инсан катары, жаратман киши катары абдан оор кабыл алдым. 2010-жылы Турулуу журт деген ырлар жыйнагым чыкты. Башкалар кетип жатат дөрдү карай, турулуу журт көтөрүл карайлабай деп бүтөт да. Андан кийин Элимай деген, мына Элимай дегенден ата эле өзү айтып тургандай, мында дагы мен негизги поэзиям эл жөнүндө, коом жөнүндө, менин жаш мамлекетим жөнүндө ырлар жазылды. Андан кийин Ош Азия Гөйхары чоң чыгармамдан кийинки жылы Аймаран деген роман жаздым. Эми бул чоң пландуу чыгарма, Жүзү Шараева жакшы болду улуттук китепканада. Ушул биздин 30 жыл ичиндеги биздин мамлекетибиздин курулуп аткан кезинде ош кыйышы жаманы менен жакшысы жазылды. Ата менен эненин, ата менен баланын ортосундагы ажырым болбосо экен деген ойду бердим. Бул жерде көбүнчө Ысык көлдү ырдадым. Академик маркум Какеев абдан баалады. Заманисттердин тизмесине кошту. Кызыгы кыргыз деген улуттун
башаты, ал эми кыргыз жери ааламдын киндиги деп айтканга чейин барышат. Кээде мен ошолорго кошулуп да кетем. Акын болуп туруп, мен ата журтумду ырдабасам, ата журттун тууган жердин кадырын жеткирип турбасам, мен акындыгым бир тыйын. Мен ошентип ойлойм. Ар заманда өжөр, кежир кайсыл эл алмусактан азаттыгын сактаган, тирүүлүктүн бүткүлөрүн көөдөнгө каткан элдин акын кызы болом мен. Анан телевидениеге баргандан кийин бул мен руханият деген адабият жөнүндө көрсөтүүлөр жасадым. Мисалы Улуу Чыңгыз Айтматовдон баштап акыркы жаңыдан калем кармаганга чейин мен алып чыктым. Бул менин адабиятка, маданиятка болгон көз карашым, граждандык атуулдук калыптанымым ан сайын чыңдады да. Руханият деген көрсөтүүдө мен айтышым керек. Ар бир жазуучуларды, кинонун кызматкерлерин, театрды мен ошол мүмкүн болушунча адамдардын бейнесин, эмгектерин ачып, байма-бай берип турдум. Чыгармачылык деген бир татаал нерсе да. Омар Султанов айткан, поэзия ыр. Бир чыңалып отурганыңда, бир кубанып отурганыңда келет. Өзү каяктан келгенин билбей каласың дейт. Мен ошо Омар Султановдун сөзүнө аябай кошулам да. Бул эргүү дайым келе бербейт. Эргүү өзү менен өзү келет. Ал качан келет? Ал деген коомдогу болуп аткан иштерге, адамдар менен болгон мамиледе аябай кубанасың, жакшылыкты көрөсүң. Мына ошондо өзүңдүн мамлекетиң бар экенин, өзүң бир керектүү киши экенин билгенде сонун ырлар жазылат, позитивдүү ырлар жазылат. Мен биринчи курска келгенде Дарабали театрга бара баштадым. Биринчи барганым эле Атанын тагдыры болду. Бексултан Жакиевдин Атанын тагдыры мага абдан катуу таасир этти да. Театр деген менин бир прозада эле, поэзияда эле бир өзүм жан дүйнөмдүн бир бөлүгү болуп калды чыгармачылыгымда. 83-жылы театрды жакшы көргөнүм үчүн театр турмушунан алып пьеса жаздым. Наристеге арналган Хризантема деп. Анан бул кийинки жазган пьесам Бакштын ак көйнөгү деген пьесамды жаздым. Ошол жерде ак менен каранын материалдык байлык менен рухий байлыктын ортосунда күрөштү бергим келди да ушул аркылуу. Анан ошондон кийин кайра кымга түшкөн бир кечте анан ошентип мен мындайча айтканда бир 11 пьеса жаздым. Менин пьесаларым бардык дээрлик Кыргызстанда бардык театрларда спектакль болуп коюлду. Мына бул Аппак айдай кызды 92-жылы коюлду. Андан кийин Актриса деген драмамды коюшту. Бул драманы биздин азыр замандын чыгаан актрисасы, чыгаан өнөрпозу Назира Мамбетова ошо инсанга арнадым. Бир топ пьесалар жаздым. Айрыкча мына ушул заманга Үй камагы деген драмам абдан жакшы коюшту, оштуктар койду. Азыр болсо Таш жүрөк эненин балдары, Курьер жана башка Бедел деген пьесаларым коюлу элек. Курьерди Маданият министрлиги тарабынан Чүй театрына берилди, Кудай буйруса. Коюлганда ушул пьесамдагы рампанын жарыгын көрүп калат го деген ойдомун. Себеби дегенде бул пьесам республикалык конкурста жеңип алган пьеса. Маяк болсо чыгармачыл киши, Азамат Азарио чыгармачыл киши, кызым деле чыгармачыл да, баягы өзү бычып, өзү тиккен художник модельер. Уулум болсо спортсмен болчу. Уландын балдары калды, Кудайга шүгүр, ошол из калды да жок дегенде. Анан неберелерим өсүп атат. Сүрөт тарткан неберелерим бар. Маяк сүрөт тартат да, художник дагы да. Ошо балдардын бардыгы неберелерди эле мындай талант кетип бартат да, мындай өнөр кетип бартат да. Кудайга шүгүр. Кудай буйруса, мынакей мен 80 ашуунун чокусуна чыгып кетип атам нары карап. Бирок мен айта турган негизги сөзүм али айта элекмин. Ал ыр болобу, поэма болобу, проза болобу, же драма болобу, аны айта албайм. Бирок негизги менин кыргызым жөнүндө, менин
мамлекетим жөнүндө, менин жашаган коом жөнүндө, мени барктаган адамдар жөнүндө, достор жөнүндө, элим жөнүндө дагы бир сонун чыгарма жазам деген оюм. Ошондуктан мага эмне керек? Мага ден соолук керек, элимдин тынчтыгы керек. Ошондой эле мамлекетимдин өсүп өнүгүшү керек. Мына ушундай жагдайда турганда мен дагы бир жакшы чыгарма жазам деп турам.